Эки чакра бар мына. Бул чакра бар, бул чакра бар. Кээ бир адамдын бул чакрасы иштейт, мисалы. Кээ бир адам мобу чакрасы иштейт. Кээ бир адамдын мобу көкүрөк чакрасы иштейт, мисалы. Кээ бир адамдын мобу ичиндеги чакра иштейт, акча. Кээ бир адам мобу эң ылдый жагында чакра иштейт, бакыт. Кимдин кайсы чакрасы иштейт, ошону пихать этип атат. Мобу, мисалы, мобу чакра иштегенде только мен чындыкты сүйлөйм. Чындыкты үйлөнөм. Бул дүйнөдө чындык гана калат, башка нерсеси жалган. Өлсөң да чындыкты айтып өл деп, мына мобу чакра ушинтип берет. Эми муну мен плюс жагын айтып атам. Плюс, минус жактар бар. Мобу чакра айтат: бул дүйнөдө только сүйүү дейт. Сүйүү жок. Бул кандай жашоо дейт. Түшүнөсүзбү? Мобу чакра, мобу ичтеги чакрасы, стресс чакрасы айтат: только акча кылыш керек дейт. Башкасы ерунда, сен акча болсо баары болот.